Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен Дони грейдер чыкмакчы. Дони грейдерден дагы бир жакшы, күчтүү ушул жерди ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Дони дагы жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылыштагы ат маалыматына чогуу күбө болобуз. Дони, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, Дони? Иштер жакшыбы? Эфирде Дони грейдер экен да бүгүн кайрадан. Саламат. Ассаламу алейкум. Иштер жакшыбы? Көрүнбөй кеттиң, эфирге чыкпай койдуң. Секин секин аракет кылып. Күчтүү мындай бир жакшы ат келип калыптыр, а бир аттын чоңу. Аттын узун корабли келди. Аттын корабли келдиби? Корабли келди. Эми аттын маалыматын көрүүчүлөргө берсек, канча жаштагы ат болду, Дони? Ат 5 жаш. 5 жаш. Ат 5 жаш. Атты суутуп даяр кылып койгон окшойсуң, а? Ичини тарт. Даяр ат. Ичин тартыптыр. Улактарга чабылып атат. А, чабылып атабы? Улактарга уштапта чабылып атат. Бул эми 5 жаш дедиң, э? 5 жаш. Породасы кандай болду аттын? Породасы Россия. Россия, орустун жылкысы. Орустун жылкысы. Бою канча чыгат? Бою 65тен жогору, 70ке жетпей калат. 70ке жетпей калат, 65тен жогору. 65тен жогору. Мындай бастырчы экен, басыгын дагы көрөлү. Бир башкача басат экен жаныбар, өзүнүн бир алып жүрүштөрү өзгөчө экен, э? Ооба. Мындай казыктар, туяктар таза, Дани? Таза, жок. Азыр туяктар. Эми улактарга салынып чабылып атат дедиң, бул кандай улактарды көрдү? Ат чоң улактарга салынып атат. Чоң улактарга салынып атат. Ооба, чоң улактарга Ат салынып. узун, жакшы мындай ат экен. Кайман атын кандай деп койдуң? Кайман ат Цезар. Цезар. Цезар чыгат да эми бул чыгарылышта. Ооба, Цезар. Мындай эме кылсаң, мындай туяктарын бир көрсөтөлү Азыр көрүүчүлөргө. көрсөтөм. Колго жоош эле тээп титеп, жаман өнөрү жокпу, Дони? Кандай өнөрлөрү жок. Мындай өнөрү жок. Мына атта арка алдыны көрүңүздөр. Цезарды байкаңыздар. Кайтара бер, Дони. Аттан да чабып көрүүчүлөргө көрсөтөбүз, а? Полный көрсөтсөк болот атты чабып. Тээп тиштеп, жаман өнөрү жок. Жок, кандай нерсе. Колго жоош элеби? Ошо улакка деп неме кылгандар апарып салып көрө берет. Каалагандай улаккачы. Улакка салып көрүп, текшерип алса болот. Салып көрүп, текшерип алса болот. Бир скоростторун, буроолорун көрсөтөбүзбү көрүүчүлөргө? Биринчи буроолордон баштайлы берасыз. Кандай албаса да мындай көрсөтүп өтсөң көрүүчүлөргө. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Жылоолору дагы бир жакшы, камчы иштебейт окшойт атка. Камчынын кереги жокпу? Камчынын кереги жок, өзү жеңил жаныбар. Өзү жеңил. Өзү жеңил. Алыстан бир узагыраак кое берейин, арасында. Ошондой алып туруп, бияктан кое бересиңби, буяктан кое бересиңби, мындай кандай көрүүчүлөргө бир жакшы көрсөтүп алайлы. Мына скорость, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар атты. Скоросту байкаңыздар, туугандар. Азыр эми Дони кайрып туруп чапса керек бул жака. Старт! Мынакей. Мына скорость жаныбар. Мына скорость. Мына жеңилдигин атты көрүп турасыздар. Узак эле чаап көрсөттү го. Полянын башынан аягына чапты, туугандар. Полянын бу башынан о башына чаптың го, Дони. Дальныйга жакшы экен ат, а? Дальний жүгүргөн. Дыханиясы вообще буулуп эме болбой, ат даяр экен да. Ат даяр. Токтот эми, жылоолору дагы жайында экен. Дони, Цезардын баасын айтчы эми. Цезардын баасын жакын эле 8000 долларга коебуз. 8000 доллар. 8000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а? Эми сүйлөшүүлөр болот. Мынакей, 8000 доллар деп айтылды. Бул ошондо кандай улактарга чабылып салынган ат эми, мындай токтотуп айтып койчу. Только чоң улактарда жүгүргөн. Торпок улакка чабылган, аламан улак. Мына аламан улакка ат издегендер. Текшерип көрүп алса болот дедиң, э? Текшерип көрүп алса. Номерлерди айтып өтсөң. +996 менен. +996 менен. 0554. 554. 30. 30. 19. 19. 99. 99 номери менен байланышасыздар. Мына Цезарды колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.